Знаете, что омбудсмен Кыргызстана Джамиля Джаманбаева призывала правоохранительные и судебные органы, а также органы прокуратуры обеспечить соблюдение прав и свобод журналистов. И хотелось бы добавить, что права граждан на свободу выражения своего мнения, свободу слова и печати гарантированы не только Конституцией Кыргызской Республики, но и всеобщей декларацией прав человека, Международным пактом о гражданских и политических правах, законом Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Это не только я и омбудсман об этом говорила. И как вы знаете, суд вчера отправил на 2 месяца в СИЗО всех задержанных, 11 журналистов. И по жалобам самих адвокатов, их буквально вчера не впускали в здание ГСУ МВД, ссылаясь на то, что следователь должен был разрешить вход для адвоката. Тем самым нарушаются права всех подзащитных. И хотелось бы, чтобы Алмаз Ахунжанович, чтобы этот вопрос проконтролировали. Урматту Садыр Нургожоевич, сизге кайрылам. Медиа коомчулук менен, журналисттер менен, журналисттер омбудсмен бар, медиа омбудсмен барын чакырып сүйлөшүңүз. Тыштагы коомчулук, четтеги коомчулук сизге бизге кайрылуу жасап атат. Нью-Йоркто отурган, Вашингтондо, Лондондо отурган, Парижде отурган бир эксперт Кыргызстан ички саясатын каяктан билет? Алар бияктан жиберген каттар менен эле, бияктан жиберген маалыматты эле алып атат. Ошон үчүн журналисттер коомчулугу менен сүйлөш керек. Журналисттер өзүнүн ичиндеги тартиби жок кээ бир нерселерди ичке салыш керек. Журналисттердин аксакалдары бар. Алар да калып аягы туура эмес жазгандарга, ар кандай негизсиз жазган, себепсиз жазган, бирөөнү каралаган журналисттерди тартипке салыш керек да, кыргыз элинин кызыкчылыгы үчүн, өлкөнүн өсүп өнүгүүсү үчүн. Бул азыр ушундай көрүнгөнү менен алдыдагы убактарда залакасы тиет өлкөгө. Өлкөбүз өсүп өнүгүп келатат. Коомчулук менен, дүйнөлүк коомчулук менен эч кимден жалдырабай өз саясатыбызды жүргүзүүгө аракет кылып атабыз. Бирок мага окшогон кээ бир нерселер бизге залакасын тийгизет. Ошон үчүн журналисттерди чогултуп сүйлөшүңүз сизден суранам. Аларга ичиндеги кээ бир тентектер тыйсын да, адам экен, кемчилик кылышы мүмкүн, туура эмес жазышы мүмкүн, ар кандай кызыкчылыктары болушу мүмкүн. Ошолорду журналисттер, аксакалдары, кээ бир туура түз жүргөн журналисттер өзлөрүн өзлөрү тартипке салыш керек. Өлкөнүн кызыкчылыгы үчүн ушундай турбулентный саясат жүрүп атканда, кыйналып аткан убакта кээ бир нерселерди жазбай койсо да болот, бирок эми аларды өзлөрү өзлөрү жөнгө салыш керек. Бийлик журналисттер менен мунасага барбаса, алдыда бизге кыйынчылыктар туулуп калышы мүмкүн. Себеби четтеги эксперттерге биздин ичиндеги жүрүп, ичиндеги бияктагы отургандары анализ берет, ошонун негизинде алар чечим чыгарып атат бир тараптуу. Ошон үчүн сизди журналисттер менен отуруп сүйлөшүүгө чакырык жасайт элем. Кожокулова Гүл Ахматкуловнага берилет. Рахмат төрага. У меня сегодня 2 вопроса. И вы знаете, что наболевшие вопросы уже мои коллеги поднимали. Это вопрос задержания 11 журналистов. Это массовое задержание, массовые аресты. И я просила бы, что на следующее заседание, я думаю, министр, мы хотели бы заслушать министра внутренних дел по этому вопросу, генерального прокурора. Хотелось бы знать, на каком основании, потому что такие массовые задержания, они стали уже входить как бы в привычку. Это не должно быть так, это не должно быть будораживание нашего общества. Это самое основное. Бир суроо бергим келет да, мына акыркы 2 күндө массалык маалымат каражаттарында, соц тармактарда, жалпы Кыргызстанда болуп жаткан журналисттерди куугунтуктап атат. 11 Красноева жаштар, жаш кыздар да көп экен, адамдар камалып кетип атат. Ошого укуктарды, адам укуктарын коргой турган омбудсмен акыйкатчыбыздын көз карашы кандай? Чоң рахмат сурооңузга. Бир нече күн болду Акыйкатчы институту бул маселе боюнча өз пикирин билдирди, пресс-релиз берди. Ошол биздин пресс, биздин оюбузча журналисттердин укуктары сөзсүз тебеленбей, журналисттердин укуктары сөзсүз корголушу абзел. Анткени бул сөз эркиндиги, өз пикирин эркин айтуу, бул биздин конституциябызда белгиленген.
Адам укуктарынын жалпы декларациясында белгиленген жарандык жана саясий укуктар жөнүндө эл аралык пактта бул нормалар белгиленген жана журналисттин кесиптик ишмердигин коргоо жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамында кепилденген. Ошондуктан мен бул суроону эмнеге берип атам Жамиля айым? Сиз мурда башкы прокуратураныда иштеп кеткенсиз. Укук коргоо органдарынын системасын жакшы түшүнөсүз. Жанбек мырза УКМКда системаны жакшы түшүнөт да. Соразмерный эмне дегенди жакшы билесиздер да. Мисалы Бишкек шаарында Бишкек асфальт сервистин маселеси мен канча 1-2 жылдан бери көтөрүп келип айтып жатам. 800 миллион сом мурдалып, ал киши 25 миллион сом бюджетке төйүп коюп жыргап жүрөт да. А Бишкекте 50 чоң көчө жасалбай калды. Бирок ошол эле убакытта эми бизди сындаган бийликке келгенде ушундай экен да. Саясатта жүргөн адамдар массалык маалымат каражаттардан журналисттердин критиканы алабыз, биз ага көнүш керекпиз. Кыйын убакытта биз журналисттерге жалдырабыз. Кыйын убакытта мен өз башыман өткөн нерселерди айтып атам да. 2005 жылдары мен атамды Бакиевтер атып кеткенде ошол эле ат азаттыкка, ошол эле 24 кежиге, ошол эле Акипрессти журналисттердин аркасынан чуркап мен да позициям берип коелачы деп сурангам да. Ошол убакыттарды мына 20 жыл өттү. Бүгүнкү күндө деген башка түшкөндө биз деген журналисттин аркасынан кугун эме чуркап интервьюге берип коела, коркпогула бийликтен деп суранчубуз да. Анан бирок ал кездерди унутуп калып туруп кайра эле бийил эме журналисттерди куугунтуктаган деген туура эмес деп айтылып атат. Ошону сиз омбудсмен катары ушуну деген өкмөттүн жыйындарына дагы айтышасыздар, укук коргоо органдарындар менен сиздердин мамилеңиздерде бар да. Ошого бир мындай түз көз караш менен түшүндүрмө иштерин мен ойлойм журналисттердин арасында эмес, түшүндүрмө иштерин укук коргоо органдардын өкүлдөрү жетекчилеринин арасында жүргүзүш керек деп. Макулсуздарбы? Жанбек Сүйүнбаевич, сиздин ой пикириңиз кандай? Элвира Жыргалбековна, туура айтасыз. Жана биз айтып кеткен беренелер, биз айтып кеткен талаптар конституцияда, башка мыйзамдарда көрсөтүлгөн сөз эркиндиги боюнча, сөз жана басма сөз эркиндиги боюнча айтылган талаптар, принциптер боюнча сөзсүз сакталыш керек. Мен жумушка киришкенден кийин колдоо көрсөтсөңүздөр, бардык юридикалык жагдайларды эсепке алып, изилдеп жетекчилигиме сунуш киргизем деп ишендирип кетем. Эми ишиңиздерге ийгилик каалайм. Урмат төрага, урмат депутаттар. Акыйкатчыга биз сизди шайлаган киши катары өтүнүч да эмес, сураныч да эмес, сизге буйрук катары кабыл алыңыз. Президент менен сүйлөшүңүз. Могу журналисттер боюнча алар менен ортого көпүрө болуңуз. Алардын ичинден журналисттик 11 журналист деген сөз бул аябай жаман угулат тыштан. 11 журналист бир моментте деп атат. Арасында журналист жоктор бар. Арасында журналист эместер бар. Бирок тыштан караганда бир убакта 11 журналист деген сөз бул Кыргыз Республикасына доо кетет деген сөз. Ошон үчүн сизге буйрук. Президент менен журналисттик коомчулуктун ортосунда көпүрө болуңуз дагы тез аранын ичинде бул мунасага келиши керек. Болбосо булар ушуну колдонот, туура эмес биз бийликке каршы күчтөр анан муну азыр кашет этет кыргызча айтканда. Ошону менен барып биздин жакшы келаткан абийирибизди төгүп, ар кайсы жерден уят кылат. Ошон үчүн биз муну тышка чыгарбай ичере чечип алышыбыз керек. Рахмат. Эми сөздөн улам сөз чыгат да. Себеби мен Жамиля айым сизди биз баарыбыз колдогонбуз. Тилекке каршы сиз иштегенден бери үнүңүз анчалык чыкпайт да. Чыкканда дагы мамлекеттин кызыкчылыгын көздөбөгөн кадамдарды көп жасап коесуз сиз. Ошон үчүн мен сизге суроо бергим келип да. Демократия деген сөз эркиндиги дегенди сиз кандай түшүнөсүз? Дайыма сиз агымга каршы жүрөсүз да. Бул сөздү эмне үчүн айтып атам? Сиз аныкталбай, такталбаган маалыматтарга анализ бересиз дайыма. Ошон үчүн сиз өзүңүз жекече айтыңчы, демократия деген менен сөз эркиндиги дегенди кандай түшүнөсүз? Менин оюмча демократия менен сөз эркиндиги бул тыгыз байланышта. Анткени сөз эркиндиги мамлекетте сөз эркиндиги жок мамлекет бул демократиясы жок деген мамлекет. Менин оюмча. Анда эмне үчүн сиз такталбаган маалыматтарды демократия деп сөз эркиндиги деп туруп мамлекетти жаманатты кылып эле терс пикирлер менен
takdalbaga malumat karmenin cari yakalıp mülkiyette komdu buza vergen adamları da siz şunun koldaysınız bu. Kaysı faktör boyunca aytatasız men düşündürme bereyim. Menim faktlarda aytsan köp alın bardığı turat masalık malumat karajatlarında. Siz daima bizden misal üçün daima teskeri fikir aytasız da. Ошон үчүн айтып отам. Теске пикир кечиресиз. Жогорку кеңешке. Жогорку кеңешке келгенде терс пикир айтасыз да. Жок, жогорку кеңешке терс пикир айткан жерим жок. Кайсы факт болсо мага айтсаңыздар, мен сизге жооп бергенге дайым даярмын. Бирок бүгүнкү күнү Акыйкат институту адамдардын Кыргызстандагы адамдардын жана жарандардын укугун коргоого багытталган парламенттик контролду жүргүзгөн институт өзүңүздө, өзүңүздөргө маалым болгондой эле ошондуктан биз өзүбүздүн мандатыбызга ылайык гана иш жүргүзүп келебиз деп сизди ишендирип кетет элем. Bizdin mandatımızdan biz çıkan yerimiz yok, bizdin zakonumuz var. Oşonduktan bugünkü kündü biz oşol deputatlardan jardamı menen konstitusiyalık mıyzamdın dolborun iştelip çıkıp bugünkü kündü birinci okuğa geli oturat. Oşonduktan oşonu tezire karap erişimizdir. Men al mıyzam jönünde aytotkan jokmun. Al mıyzamız gelgende, jazılgan mıyzamdı biz karaybız al. Jogorku kengeşke alıp gelgende. Men özüñördün iş hareketiñer boyunca aytotam. Oşol eme İş hareket kaysı fakt boyunca oşon azır dile misal üçün takdalbagan azırkı bir deputattın bergen suroosuna men oşondan ulan men suroo bergim gelip ketti da deputattın bergen suroosuna aytıp atasız mıyzam buzuldu adam hukuku tebelendi söz erkindigi basıldı da atasız söz erkindigi degende var dep durup öyle oğzuna gelgen nerseni söyleye birse doğru gelbeyt de jok eme bul boyunca men oşon üçün siz hakikatçısız da oşon üçün hakikatçılık kızmatka adamların takdirini jakşı bilgen adamlardı koyuş gerek de. İnfolar menin gelgendeki kanday bulgun gördük hakikatçılıktan. Oşol hukuktuk organlarda iştegen adamlardı koygun da dağı oşunday bulut. Oşon üçün hakikatçının işi azır akırkı mezgilderde kadır meselesi jakşı çeçilbeytat da. Oşon üçün göz karanda ol oturasınlar özünürün ordun artı bilmesinden için.